Балдар өзгөчө шаң менен Орусиядан келген артисттердин коштоосундагы оюн зоокту кызыгып көрүштү. Сүрдүү жолборстор ар бир буйрукту так аткарышып, балдардын кызыгуусун арттырышты. Шаңга бөлөнгөн цирк имаратынын ичи балдарга толгон. Ал эми жаныбарлар, маскарапоз жана түрдүү артисттер катышкан өзгөчө шоуну балдар сүрөп отурушту. Арстан үчүн, анан клоун үчүн жакты. Тигр, анан тоже клоундор менен. Мурда келдиң беле циркке? Ооба. Аябай сонун болду, мага аябай абдан жагып жатат. Анткени аябай аларды жалко болду да ооруп атканына. Абдан жакты мага, абдан сонун тигр менен. Аябай жагып атат. Мен да биринчи жолу келишим жаңы циркке. Ошо биринчиден тигрлер менен прямо жаш бала кезиңди эстейсиң. Аябай сонун, аябай жомоктогудай. Биз ыраазыбыз өкмөткө чакырганына циркке. Аябай жакшы болуп атат. Бактылуу балалыктын эсинде кала турган иш чара Эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция, ошондой эле Билим берүү министрлиги менен биргеликте калктын аялуу катмарындагы үй бүлөлөрдүн балдары үчүн уюштурулган. Аталган оюн зоокко Бишкек шаарынын жана Чүй облусунун аймактарынан жалпы 1600дөн ашык балдар катышты. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, 1-июнь — эл аралык балдарды коргоо күнү. Ошонун алкагында бүгүнкү күндө бул жерде түрлүү көргөзмөлөр, ошол эле мезгилде балдарды мына кол өнөрчүлүккө үйрөтүү, ошо мекенчилдик сезимге чакыруу, ошол эле мезгилде бул жерде мына биздин Билим берүү министрлиги менен биргеликте Эмгек министрлиги биргеликте чогуу бул жерде циркте 1600 баланы бүгүн алып келип, бул жерде ушул балдарды ошол жакшы маанай тартуулап, жүзүнө күлкү тартуулап, ошол эле мезгилде буларга жакшынакай ушул циркке алып келип, булардын өздөрүнүн белек белчелерин берип, анча мынча бал муздактарын берип, ушул көңүлүн көтөрөлү деген ниетте бүгүн ушул чоң иш чараны өткөрүп жатабыз. Циркте өткөн кызыктуу шоудон кийин балдарга ата мекендик компаниялар демөөрчүлүк кылып, балмуздак жана таттуулар таратылды. Алдыда 1-июнь балдарды коргоо күнүнө карата иш чаралар өлкөнүн аймактарында дагы уланат. Анын алкагында келечек муундун өкүлдөрүнө оюн зооктор менен катар ар тармактуу адистерден мастер класстар көрсөтүлөт. Бакберди Баязбеков, Мээримбек Жусупбек уулу, ЭлТР, Бишкек.